Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 13 апрели. Биз Ош шаардык борбордук авто базарындабыз. Бүгүнкү күнгө баалар кандай болду? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Ош кабар каналы чыгарылышын улантат. Бул чыгарылышта Портер, Лабо, сиздер суранган автоунаалардын бааларын сиздерге көрсөтүп кетебиз. Чогуу болуңуздар, акырына чейин көрүңүздөр. Видеону көргөндөн кийин класс басып, бөлүшүп коюңуздар, башкалар дагы көрсүн. Учурда базарга кирдик. Бул дубль кабина Портерден баштайлы. Дубль кабина экен. Чыгарылган жылы болсо 2003-жылы чыгарылыптыр. Механика, баасы 430 000 сом дейт. 430 000 сом деп жазып коюптур. Эгерде ушундай дубль кабина издесеңиздер, 555 11 18 53 номерине чалып кайрылыңыздар. Машинанын состояниясы өтө жакшы көрүнүп турат. Таза автоунаа экен. А бул ак түстөгү Портер автоунаасы болсо, муну дагы көрсөтө кетели. Кабинанын үстүндө багажниги бар экен. Чыгарылган жылы болсо 2001-жылы чыгарылыптыр. 2,7 объемдо, срочно дейт. 295 000 сом деп баасын жазып коюптур. 0775 01 81 81 номерине чалып байланышыңыздар, ушундай автону издеп жаткан болсоңуздар. Орто абалдагы Портер 1 үлгүсүндөгү автоунаа. А бул свежий Портер турат бул жерде. Бул Портерди дагы көрсөтө кетсек, келип түшкөн боюнча дейт. Краскалары родной. Өзүңүздөргө дагы көрүнүп турса керек. Келип түшкөн эле боюнча, Кыргызстанда иштетилген эмес дейт. Баасыны 460 000 сом сурап жатышыптыр. Кожаный салон экен, салону болсо 2003-жылы чыгарылыптыр, жылы 2,6 объемдо, механика, свежий заводской краска деп жазып коюптур. Баасы 460 000 сом. Кеми бар бир аз. 0778 менен 02 50 11 же болбосо 557 менен 00 90 05 номерине чалыңыздар. Ушундай свежий келип түшкөн заводской краскадагы автоунааларды издеп жаткан болсоңуздар. А бул Портер тууралуу маалымат бере кетсек, чыгарылган жылы болсо 2002-жылы чыгарылыптыр. 2,6 объемдо. Баасын айта кетсек, канча деп атасың мунун баасын? Баасы 350 миң. Кеми барбы? 350 миң сом кеми бар. Варианттарычы? Варианттарын дагы сүйлөшөбүз дейт. Машинагабы, эмнелерге сүйлөшөсүң эми? Наличка болсо жакшы. Наличка болсо жакшы дейт. Анан дагы башка варианттарын дагы карайбыз дейт. Ушундай автону издеп жаткан болсоңуздар, 0776 менен 77 06 00 номерине чалып байланышыңыздар. Кожаный салон. Состояниясы жакшы. А бул Портерди дагы көрсөтө кетсек, бул Портердин жылы бир аз жаңыраак экен. 2004-жылы чыгарылыптыр. 2,6, кожаный салон. Свежий окшойт бир болсо. Таза автоунаа экен. Баасыны 470 миң сом деп жазып коюптур. 551 менен 10 80 10 номерине чалып байлансаңыздар болот. Варианттар барбы? Канчага берет? Машинанын состояниясы өзүңүздөр көрүп тургандай жакшы. А бул Портер тууралуу маалымат бере кетсек, 2002-жылы чыгарылыптыр. 2,4 объемы. 2,5. Объем 2,5. Мотор. Привозной мотор басылганбы? Привозной мотор басылыптыр жаңы. Баасы 370 000 сом сурап жатышат. Ушул жерде сатылган бар өтө. Сатылган өзү постоянно ушул жерде. Эң биринчи болуп. Ушул автоунаа кызыктырган болсо, 74 менен 56 42 32 номерине чалыңыздар. Жакшы абалдагы автоунаа экен. Базарга киргенде оң колдо биринчи турган Портерди көрсөтүп кетсек, 2003 жылы чыгарылыптыр. Багажниги бар экен. Кабинанын үстүндөгү өтө жакшы абалда экен десек да болот. 2003 жылы чыгарылган. Баасы болсо 470 000 сом деп жазып коюптур. 78 менен 96 86 73 номерине чалыңыздар. А бул лабону көрсөтө кетсек, 2013 жылы чыгарылыптыр. 0,8 объемда газ болот, а булар. Газ. Отличный состояние деп жазып коюптур. Мындай багажниги дагы бар экен. Баасы 260 000 сом деп турушат. 0557 менен 17 00 89 номерине чалып байланышсаңыздар болот. 13-төрдүн корозу дейт бул лабону. Мына лабо издегендерге. А бул көк лабо боюнча маалымат бере кетсек, 2010 жылы чыгарылыптыр. Свежий перегон дейт. Келгенине 3 күн болуптур. Мына тенттери дагы жаңы экен, тенти менен экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай заводской тенти менен. Номер алганыңызга 3 күн болдубу? Номер алынганына 3 күн болуптур. Баасы 270 000 сом. Кеми бар бир аз. Кеми бар. 0,8 газ механика. 0772 менен 27 20 71 же болбосо 552 менен 27 20 71 номерине чалып байланышыңыздар. Бираз алларын да көрсөтө кетсем, баллондору да жаңы экен. Свежий лабонун арты. Корейский чехолу менен. А бул лабону дагы көрсөтө кетсек, нарашкасы жок экен. 240 000 сом деп турат. 2008 жылы чыгарылыптыр. Бул да свежий экен. Бензин экен бул. 0552 менен 27 20 71 же болбосо 72 менен 27 20 71. Мунун келгенине 10 күн болду дейт. Бул өзүңүз алып келесизби же бул жактан аласызбы? Кореядан. Кореядан өзүбүз алып келебиз дейт. Ошол номерге чалып байланышыңыздар. Бул үчүнчүсүн дагы көрсөтө кетсек, бул 2012 жылы чыгарылыптыр. Өтө жакшы абалдагы лабо экен бул дагы. Муну канча деп атасыз? Так, буну 260 деп атабыз. Мунун 260 000 сом кеми бар. Свежий бул дагы. 0,8 механика. Мунун келгенине 20 күн болуптур. 552 27 20 71 72 27 20 71 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Өздөрү Кореядан алып келишет экен, эскерте кетсек. 3 лабосы бар экен. Үчөөнү тең тартып көрсөттүк. Эскерте кетебиз, булардын варианттары жок экен. На акчага сатабыз дейт. Түш бересиз да айткан бааларыңыздан. Түш беребиз дейт. Кеми бар экен. Чалыңыздар. Бул рабочий арзан лабону сиздерге көрсөтө кетсек. 98. Чыгарылган жылы болсо 98 жылы чыгарылыптыр. 0,8 объем бензин. Баасы 150 000 сом. Сатылышы 130 деп. Мына акчага 130 000 сомго окончательный баасы дейт. Чирик жок, таза. Чириги жок, таза лабо экен. Бир аз гана косметикалык иштери болбосо, сөөк сабагы таза лабо экен. 558 менен 89 80 50 же болбосо 551 менен 56 53 01 номерине чалып байланышыңыздар. Мурунку чыгарылышыбызда көпчүлүгүңүздөр мына дельфиндердин грузовойун тартып кет деп көп сурандыңыздар. Бул дельфинди болсо грузовой 13 миң АКШ долларын сурап жатышыптыр. 2006 жылы чыгарылган, 2,7 объемдо. Ушул тууралуу сиздерге маалымат бере кетсек. Салондорун дагы көрсөтө кетсек. Грузовой экен. 13 миң АКШ доллары. 3,5-4 тонна жүк ала берет экен. Скатный болсо двухскатный. Номерин айта кетсек, 550 менен 15 03 71, 73 менен 10 27 57 номерине чалып байланыссаңыздар болот экен. А бул пассажирный двухскатный дельфинди көрсөтө кетсек. Канча орунду бул? 19 орунду. Ушул тууралуу маалымат бере кетсек, 2009 жылы чыгарылыптыр. 2,2 объемдо. Эң ходовой 2,2 болот, өзүңүздөргө маалым болсо керек. 10-12 литр расходу менен. Баасын канча деп атасың мунун? 14 500 АКШ доллары. Варианттары барбы, жокпу? Нак акча срочно дейт. 0755 12 122 144 же болбосо 79 менен 788 403 номерине чалып байланышыңыздар. 19 орунду. Сиздерге салондорун дагы көрсөтө кетебиз азыр. Салонун көрсөтсөк, көпчүлүгүңүздөр той кечелерге дельфиндерди тартып кой деп суранып жатасыздар. Салондору менен көрсөтө кетсек, 19 орунду, жасалып даяр экен. Абалы өтө жакшы абалда. Монитору дагы бар экен кошумча. А бул серебро түстөгү двухскатный спринтер дельфин унаасын көрсөтө кетсек, бул тууралуу толук маалымат бере кетели. Канча орунду, баасы канча, чыгарылган жылы дегендей толук кенен маалымат беришке аракет кылабыз. 2007 жылы чыгарылыптыр. Объему болсо 2,7, расход 8-10. Номерин айта кетсем, 777 менен 65 12 00 же болбосо 555 менен 65 12 00 номерине чалсаңыздар болот. Узунунан экен, 23 орундук экен. Салонун дагы азыр көрсөтүп кетемин сиздерге чыгарылышта. Муну көрсөтүп кетсем, мына салонун көрсөтөбүз. 15 500 кеми бар деп турат. Бисмилла деп мына салонун көрүп турасыздар. Таза. Бул узунунан экен, 23 орунду. Мындай заводской отургучтары менен даяр автоунаа экен. Биз салонундабыз азыр. 15 500 АКШ доллары деп жатышат. 15 500 АКШ доллары. Кайталай кетсек, номерин кайрадан кайталай кетсем, 77 менен 65 12 00, 555 менен 65 12 00 номерине чалып байланышыңыздар. Узунунан дельфиндин. Баллондорун көрсөтсөк, протекторлор жаңы баллондор экен. Протекторлары көрүнүп турса керек. Эскерте кетебиз, свежий перегон экен бул. Дагы грузовой, бул средний. Дельфини көрсөтсөк, баасы 12 500. 2010, 2 7 555 65 12 00, 77 65 12 00 номерлери. Свежий. Канча тонна жүк көтөрөт? Китеби канча? 1,5? 1,5 тонна жүк көтөрөт экен, жүк көтөрүмү. Односкатный. Пассажир. А пассажирге дагы жасатса болот экен. Ошондо канча орунду болуп калат пассажирный жасатса? 18, 16. 16, 18 орунду болуп жасатса болот экен пассажирныйга. Анан момунда чалак. Бул той кечелерге бул даяр Спринтер экен, эч кандай жасалган кереги жок, жасалгаланып даярдалган. Өзүңүздөр суранып жаткандай көрүп турасыздар. Автоунаанын турушуну, учурда жүрүп турат. Чыгарылган жылы болсо 2007 жылы чыгарылыптыр. Мындан артык жасалган кереги жок болсо керек. Той кечелерге 2,2 объем, 10-12 расход кылат экен. 13 000 АКШ долларын сурап жатышыптыр. Дизель, срочно экен. 551 менен 19 88 10 же болбосо 556 менен 68 68 07 номерине чалып байланыссаңыздар болот экен. Канча орундуу эми бул? 16. 16 орундуу экен. Даяр экен да кечелерге. Бул өзүңүз шаарда минилип жүргөнбү же жаңы келдиби? Только заказда жүргөн. Заказда, загстарда жүргөн Спринтер экен. Акча керектигине байланыштуу срочно сатылып жатыптыр. Салонуну көрсөтө кетейин сиздерге. Бисмиллахиррахманиррахим деп туруп салонун ачсак, бул салонунун ичи. 13 000 АКШ доллары. Даяр. Ээсинин айтуусу боюнча алган адам только минет дейт заказга гана. Мониторлору дагы бар экен. Ушундай той кечелерге, заказдарга автону издеп жатсаңыздар, Дельфин мен айтып өткөн номерлерге тезинен чалыңыздар. А бул Спринтер тууралуу маалымат бере кетсек, 2001 жылы чыгарылыптыр. 2,9 объемдо, 10-12 расход кылат экен. Бир адамдыкы экен, экөө тең. 07 55 00 24 25 же болбосо 551 менен 19 88 10 номерине чалыңыздар. Баасыны, кошумча маалыматтарды сиздерге айта кетем. Бул сүйлөшөбүз дейт. Бул Спринтердин болсо линиясы дагы бар экен. Линиясы менен дагы сатып алууга мүмкүнчүлүк бар экен. Салонун көрсөтө кетсек, 16 орундук экен. Линиясы менен сатуу мүмкүнчүлүктөрү дагы бар. 150- каттамда жүргөн. Мына көрүп турасыздар, ручка кармагычтары менен бар экен. 16 орунду, баасы 600 000 сом, кеми бар. Автоунааны жооп дейт, идеальный состоянияда. Канча жыл жүргөн линияда? 3 жыл болду. 3 жыл болду дейт линияга чыкканына. Каралып жүргөн машина. Каралып, жакшы абалда, бир кол минилип жүргөн автоунаа экен. Бул грузовой Спринтер Дельфинге дагы токтоло кетсек, 2010 жылы чыгарылыптыр, 316. Өзүңүздөр жакшы билсеңиздер керек, канча тонна жүк көтөрөт. Азыр учурда эси жок экен. Жана бизге айтып кетти, тартып кой деп. Баасыны 14 000 АКШ доллары сурашып жатыптыр. 0770 менен 59 76 06 номерине чалыңыздар. Бир скатный экен. Ээсинин айтуусу боюнча бул автоунаага пассажирниге өткөргөнү документтери даяр дейт. Документтерин жасап койгонбуз дейт. Грузовой кылып дагы кааласаңыздар пассажирный кылып минсеңиздер болот экен бул автоунааны. Биздин мекендештерибиздин арасында мындай. Грузовой, бортовой мерстерди дагы, спринтерлерди тарт деп суранып кеткендер болду араңыздарда. Ошолордун суранычы боюнча бул автоунааны дагы көрсөтө кетсек, чыгарылган жылы болсо 2004-жылы чыгарылыптыр. Мерседес бортовой, 2,7 объемдо, расходу 10 литр, 650 000 сом сурап жатышыптыр. Айткан, ээсинин айткан баасы 558 менен 77 71 60 же номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Кеми бар. Эскерте кетсек, двускатный. Эмне болду? Бул бортовой будка спринтерди көрсөтө кетсек, двухскатный экен бул дагы. Чыгарылган жылы болсо 99-жылы чыгарылыптыр. 2,9 объемдо, расходу 10-11 литр экен. Срочно дейт. Ушундай будкалуу спринтер издеп жаткан болсоңуздар, номерин дагы айта кетели. 0774 менен 93 16 83 же болбосо 557 менен 01 00 83 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Баасын айтсак, канча дедиңиз баасын? Баасы 600 000 сом, кеми бар. Варианттарычы? Варианттары да бар экен. Чалып көрүңүздөр, канчага берет, кандай автоунаага алмашат дегенде ээсинин өзүнөн толук маалымат алыңыздар. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, биздин мекендештер, бүгүнкү чыгарылышыбызды соңуна чыгарабыз биз. Эртеңки базар күнкүгө сиздерди кандай автоунаалар кызыктырса, комментарийге калтырсаңыздар, биз ошого каратып сиздерге эртеңки базарды тартып беребиз. Саламатта калыңыздар.